Assalamu alaikum, tohunun kuyormandarı. Bugün biz sumkaga kerektu bolgon materialdar boyunca söz koyabız. Jipter, a imene jipter jönündö. Men abычно sumkaga jipterde koyunca натуралдуу материалдарын тандаган аракет кылам. Булар трикотажный пряжа хлопоктан. Бул рафия. Бул да ушундай соломадан жасалган натуралдуу биоразлагаемый материал и джут. Джут ушундай өсүмдүктөн жасалган ушундай натуралдуу экоматериал. Сумка токуганы в основном ушуларды колдонам. Рафия менен джуттан аябай жайкы сумкалар аябай актуалдуу азыркы күндө. Пляжный сумкаларды көп токушат. Экоматериал болгон үчүн азыр аябай популярдуу болуп турат. Мындан башка мен сумка токуу үчүн дагы синтетический материалдарды колдонам. Алар андай шнур карамель, анан шнур полиэфирный шнур деп аталат бул. Экотең полиэфирный шнурдан жасалган синтетический материал. Экон бир-биринен болгон айырмасы болгону бул ичинде сердечники бар. Бул мындай карасаңар мен окуучуларым көбүнчө айтып калат, жанагы ботинканын боосуна окшогонбу депчи, ботинканын боосуна окшогон материалбы деп, ошол окшогон материал. Ортосунда сердечник болгон үчүн, мынакей ичинде ак мындай бөлүнгөн бөлүкчөсү болгон үчүн бул ушундай тоголок полиэфирный шнур сердечником деп аталат. Бул болсо шнур карамель, бул плоский шнур, жалпак ичинде ушундай сердечники жок. Экөөнүн тең ширинасы 5 миллиметрден. Сумкалар полиэфирный шнурдан болсо, кааласаңыз мындан же кааласаңыз мындан токуй берсеңиз болот. Экөөнүн токууда көп деле айырмасы жок. Бул материалды мен колдонгонумдун себеби бул материалдан токуган жеңил. Бул полиэфирный шнур деформацияга алынбайт. Чозулуп ичкерип өзүнчө биринчи токуганын экинчи жолу токуп көргөндө айырмаланбайт. Канча кааласаң токуп чечип атып эле токуй берсең болот. Экологический материалдардан караганда ушундай полиэфирный синтетический материалдан токуп жаңы үйрөнгөн ыңгайлуураак. Жиптер боюнча ушул негизги айта турган сөздөр. Ар бири жөнүндө көбүрөөк маалыматты мен өзүмдүн баракчамда берип өткөм, өтүп көрсөңүздөр болот. Эгерде бир изделияны токуп атканда, например, мындай сумка айышаны токугуңуз келди, бирок ушуга керектүү материалдар сизде жок болуп атат, или ошондой моментте кандай материал менен алмаштырып токусак болот? Бул сумка Иша, менин YouTube каналымда көрсөңүздөр болот, мастер-классы. Бекер эле токуган түрүн алсаңыздар болот, ссылка шапка профилде. Болгону бул сумканы мындай полиэфирный шнурдан токуган, шнур карамелден. Бул шнур карамелдин ширинасы 5 плюс минус 6 миллиметр. Ошондой эле эгерде ушундай материал сизде жок болуп калса, именно шнур карамель, ондой шнур обычный эле полиэфирный шнур таба алсаңыз, ушундай менен токусаңыз болот. Көп деле айырмасы болбойт. Болгону бул материал бир аз кармаганда кичине айырмасы билиниши мүмкүн. Анан бир аз бул шнур карамелден токугандан караганда бир аз сиздин сумкаңыз чоңураак болуп калышы мүмкүн. Ошол эле айырма. Эгерде полиэфирный шнур вообще таппай турган болсоңуз, анда трикотажный пряжа менен алмаштырып токусаңыз болот. Бунун ширинасы 7-9 миллиметр. Бундан токулган сумка Иша, бул полиэфирный шнурдан токулган сумка Ишадан болгону размеринен кичине айырмалышы мүмкүн, бир аз чоңураак болуп калышы мүмкүн размери. Анан эгерде мындай жиптерди вообще таппай турган болсоңуз, болгону ушундай ширинасы 5-6 миллиметр болгон башка любой жиптерден токусаңыз боло берет. Бир нерсени экинчи нерсеге алмаштырып токууда болгону жиптин өлчөмүнө, кенендигине караш керек. Эгерде ушундай өлчөмдө башка жип болсо, алмаштырып токуй берсеңиз болот. Ал эми курчок тандоодо өзү сумка үчүн мен болгону ушул үч эле курчокту колдоном сумка токууда.
4-нчи номердеги крючок, 5-нчи номердеги крючок, 7-нчи номердеги крючок. Ушундай 3 түрдө крючок керек негизинен. Бирок эгер эл сумка токуда ушул 3 крючогуңуз жок боло турган болсо, ордуна башка крючокту мен алмаштырып токуса болот. Например, сизге андай жут деген материалды токуда, бунун ширинасы 2-2,5 болуш керек. 2-2,5. Мен 4-нчи номердеги крючок колдоном. Негизинен 2,5-3-нчи размердеги крючокту колдонсом туура болот. Бирок мен 4-нчи размердеги крючокту колдоном. Эмнеге дегенде, мага ушул менен токуган ыңгайлуу. Аябай плотно бул жуттан аябай плотно токугум келбейт. Мен бир аз кенен. Ошон үчүн мен 3-нчи номердеги же 2-нчи номердеги крючок менен эмес, 4-нчи номердеги крючокту колдоном. Ага ушул менен токуган ыңгайлуу, мага жуттан аябай плотно, аябай бири-бири менен тыгыз токуган жакпайт, мага бир аз кененирээк токуган жагат. Ошондуктан мен 3-нчи номердеги крючокту 4-нчи номердеги крючокко алмаштырып токудум. Ал эми полиэфирный шнурда токуш үчүн мына 5-6 мм деп турат. Ошондой 5 или 6 мм-деги крючок керек болот. 5-нчи номердеги крючок менен токуйм өзүнүн размеринде. Эгерде сизде 5-нчи размерде крючок жок боло турган болсо, или 6-нчи размерде, сиз 4 же 7 менен токусаңыз болот. Экон айырмасы, эгерде 4 менен токуй турган болсоңуз, сиздин токуган изделиеңиз аябай тыгыз болуп, эч кандай тешиктери жок, аябай кооз чыгат. Эгерде 7-нчи размердеги крючок менен токуй турган болсоңуз, сиздин изделиеңиз бир аз кененирээк, анан тезирээк бүтөсүз. И ещё, эгер сумка токуп аткан болсоңуз, сумка токуганда 4-нчи размердеги крючок менен токуган сумкадан 7-нчи размердеги токуган сумка бир аз чоңураак болот. Ошол айырмасы. Ушундай кылып, эгерде сизге туура келе турган болсо, кенен токуган полиэфирный шнурду 7-нчи размердеги крючок менен токусаңыз болот.